Урматтуу Сооронбай Шарипович, тоңдун эли кайрылып атабыз. Садыр Жапаровго мунапыста боштондук! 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 Урушма! Боштондук! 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 Урматтуу президент, карап койгулачы. Тоңдун эли мына. Тоңдун эли Садыр Жапаровго мунапыста боштондук! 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 Садыр Жапаровго мунапыста боштондук! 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 Урматтуу президент, карап койгулачы. Тоңдун эли мына. Тоңдун эли чогулуп атабыз. Ушул Садыр Жапаровго боштондук берип койгулачы. Бул все равно уже президент боло албайт, премьер боло албайт, депутат, соттолгон киши болуп калды да булчу. Эми азыр үйүндө эле чыгарып койсун, биздин жаныбызда эле болсун деп атабыз. Бул Садыр Жапаров эмне кылды эле, өкмөткө эмне зыян келтирди эле, билесиңерби? Зыян жок. Акча карызбы силерге? Урматтуу Сооронбай Шарипович, тоң эли сизди 78% менен колдогонбуз, туурабы?